Ассаламу алейкум, туугандар! Бир нерсе менен бөлүшүп кетейин деп атам. Биз дүйнөнү кызыктырган Кызарт деген айылда турабыз. Бул Жумгал районунда. Могу караңыз, туристтердин баардыгы келген экен. Мынау мынакей кыргыз тилде жазылган экен. Эми үйүндөгү сервис Дубайдын сервистеринен кем калбайт. Бирок мен айтайын дегеним башка нерсе. Ушул видеодон кийин ушу беш инсанды ошо бекер төлөп берейин. Азыр сизге жакшы бир приложение айтам. Бул жакта, Жумгалда, англисче түшүн жоруган жеңелер көп экен. Мен таң калдым да. Баягы туристтер көрдүңүздөрбү? Мыналар Франциядан, Испаниядан. How are you, bro? I'm fine, good. Where from? Netherlands. Netherlands. Van Nistelrooy, you know Van Nistelrooy? Nistelrooy. Sneijder. Ah, very good. Мынакей, жакка жалаң туристтер экен. Анан, туугандар, бир окуяны айтып берейин, ушу менен жыйынтыктайын. Свет менен мерге отуруп алайын, көрүнөт бекен? Мына кара сервисти. Туугандар, мындай кыска сөздү кыскартайын. Мындай болуптур: бир мышык итче үргөндү үйрөнүп алыптыр да. Ав, ав, уу, бар го, ушундайды үйрөнүп, отработка кылат. Анан бир чычкан уясында жатат да. Ошол жерге барып туруп итче үрөт, ав, ав деп үрсө, чычкан «Кайсы ит келген, бир карап коеюнчу» деп чыкса эле, баягы мышык итче үрүп атат да, ал ит экен деп ойлогон да. Мышык база калат. База калгандан кийин чычкан айтат: «Ами, жетим, сен жаңы эле итче үрүп атпадың беле, эмне болуп кетти?» А мен айтат: «Менин жердин алдында бир суранычым бар, суроом бар, ошого жооп берип койчу», — дейт. «Мейли, давай, жооп берейин, бар, давай, батыраак сура», — десе, айтат: «Тилди каяктан үйрөндүң мындай итти итче үргөн?» — дейт. «Атам айткан, — дейт, — тил үйрөнсөң, эч качан көчөдө калбайсың», — депчи. Ошол сыңардай тил үйрөнгөн адам көчөдө калбайт да. Мисалы, эртең мыяка завод ачыла турган, чоң гостиница ачылды дейли. Мыякта англис тилди билген бар, билбеген бар. Жумушка чакырса, туристтерди тейлеш үчүн кимди кабыл алат, кимде шанс көбүрөөк? Мисалы, давай, главный менеджер болду, айлыгыңар 200 000 сом десе, тилди билгендин шансы көбүрөөк да. Ошон үчүн, карындаштар, инилер, колдон келишинче тилди үйрөнгөнгө аракет кылыш керек. Английский курска мен бир бешөөнүн төлөп берейин деп атам курсун. Ушул жака жазып кеткиле, ким англисче үйрөнгөнү келсе. Мынакей, дүйнөнү кызыктырган Кызартты караңыздар. Мынакей, биз биякта келип, аябай сервисине таң калып атабыз, машалла. Дүйнө жүзүнөн туристтер агып келип атат. Ошого биз тилди үйрөнсөк, туристтер менен жүрүп, акча тапканды дагы үйрөнүп, тилди дагы үйрөнүп, кайсы жака барсаңыз, тилди үйрөнгөн адам көчөдө калбайт. Кыскасычы, кандай болбосун, арабча, англисче тилдердин баардыгын үйрөнгөнгө баарыңыздарды үндөйбүз, чакырабыз. Ассалам алейкум.